Это боец в красном углу, весовая категория 71 килограмм, чемпион Кыргызской Республики по ММА, рост 85 сантиметров, ему 20 лет. Профессиональный рекорд, одна победа, одно поражение, но ничьи. Команда УУ Кыргыз, тренер Урзаков Тынчтык, встречаем Бахтый Голубелек. Его соперник, его вес составляет 73 килограмма. Чемпион Узбекистана по самбо. Команда Бахадыр Тим, 22 года. Тренер Телебаев Бахадыр. Халматов Фархот. Жана кийинки бетте эми ушул орто салмактагы мушкерлердин жеңил салмакта мушкерлердин ортосунда болмокчу кыргызстандык Белек Бактыбек уулу бул кызыл бурчтан чыккан спортчу. Ал мына ушул ММА боюнча Кыргызстандын чемпиону, буга чейин профессионалдык рингде 2 беттеш өткөрүп анын биринде жеңишке жетсе бирисинде тең чыккан, бирисинде жеңилген. Кечиресиздер, ал эми мына ушул ММА боюнча спорт чебери Улуу Кыргыз клубунун тарбиялануучу учурда 20 жаштан, башкы машыктуруусу Тынчтык Өмүрзаков. Ал эми көк бурчтан чыккан бул өзбекстандык Фархот Калматов өз өлкөсүнүн самбо боюнча чемпиону 22 жашта. Тим Бахадыр клубунун да машыгат, анын машыктуруусу Бахадыр Тилябаев жана мынтип эми эки мушкердин ортосундагы кармашка голубуз. Дээрлик эки спортчунун мына ушул салмагында эч кандай айырмачылык деле жок. Демек эки спортчу тең, мына ушул бир караганда көрүнүшү бирдей, бирок Фархот Калматов бул жерде артка качам деп кетенчикке түштү жана Белек Бактыбек уулу мына ушул анын кетенчиктөөсүнөн кийин өзүнүн аракеттерин көрүүгө мүмкүнчүлүк бар жана Фархот Калматов бутка кирген учурда биздин мекендешибиз Белек Бактыбек уулу анын мына ушул жагын көздөй 2-3 кубаттуу соккусун мушун өткөрүп алган, бирок тейкдаунга түшүп да калды. Фархот Калматов мына ушул тейкдаунга алып баргандан кийин аракетин кандай көрөт жана бул жерде эми биздин мекендешибиз Белек Бактыбек уулу каршылашын колун кайрууга бүт аракетин көрүүдө жана мына ушул аракети оңдон чыгабы же үч бурчтук менен жеңишке жетеби азырынча белгисиз, бирок мынтип эми өзүнүн каршылашынын колун толугу менен кайрып алууга мүмкүнчүлүк бар эле, бирок Фархот Калматов жөндөн жөн жеңилүүнү каалабаганын, жөндөн жөн багынбай турганын жана мына ушул самбо боюнча алектенгени, мындай колдорду кайрып алган аракеттердин далайынан чыгып кеткенин дагы айтор тастыктагысы келди. Биздин Белек Бактыбек уулунун мына ушул колун камалоо болгон аракетинен чыгып кетти, бирок Белек Бактыбек уулу анын колун көрбөй, үч бурчтук алуу мененби же болбосо колун кайруу мененби жеңишке жетүүгө болгон аракетин андан ары көрүүдө жана каршылашын мынтип эми жагыкталыштыра уруп бул жерде Белек Бактыбек уулу жеңишке жетип отурган кези албетте өзүнүн мына ушул чеберчилигин көрсөтө алды десек дагы болот жана Белек Бактыбек уулу мынтип эми кубанып мына ушул анын жеңишин чогуу майрамдап жүргөн кези жана бул жерде албетте 8 бурчтукка бул жерде спортчулардын спортчунун колдоочулары дагы кирген, бирок кантсе дагы Белек Бактыбек уулу бул жерде жеңишке жетип өзүнүн кубанычын мына эми сүйүнүчүн оң сол колун көтөрүү менен белгилейт.